Жашоодо биринчи максатым азыр өзүм үчүн болсо, бул ыймандуу өлсөм дедим. Мен өзүмдүн личный мечтам ушул эки да. Мен ушу келме чыгып, оозуман дүйнөгө кетсем деп мен дайыма айта берем мен, анткени мен өмүрүмдү ушуга арнап койгом. Экинчиси, азыр же болбосо мындай айтканда, ушу сабактар мен үчүн азыр ушул эң чоң мындай бир максат болуп калды. Мына сизге окшогон жаш балдарыбызды ыймандуу болсо экен деген ойдо, ушу ыйман сөзүн жеткизиш үчүн, адеп сөзүн жеткизиш үчүн аракет кылып жүрөм. Азыр бул бир эме болуп калды. Үчүнчүсү болсо, субханалла, бул кайрымдуулук. Мен ушу үч максат койдум азыр. Бул өзүм үчүн, андан кийин, субханалла, бул сиздердин, мындай айтканда, жаштардын келечеги үчүн, үчүнчүсү болсо, жашоодо мындай бир из калтырып кетүү максатында, субханалла, ушу кайрымдуулуктун эсеп өттүм. Азыр көп эле нерселер бар максат кылып айтылганчы.